Ой, полимер баары. Могу трубалар газдыкыбы? Ооба. Кана, депутат кыздарыбыз? Ушул трубаларды айттыңарбы? Трубалар, ооба. Трубалар коюла турган ушулар да. Кош каржылоого ушул айылдан Акча бөлүнүп берилди мэриядан. 15 миллион ушул. Жок, ал бөлөк. Жок, ол башка. Так. 15 3 миллион. миллион. 15 миллион мына чоң трубалардыкы, а кичинекей трубалардыкы баягы ички көчөлөргө. Азыр алты көчө кош каржылоого. Тендерге берилди азыр. Адилет, 15инен ачылат да. могу тартып алып туруп тиги эмеге жиберсең газгачы. Жанакы А эмне үчүн туруп калды? Эмне үчүн проект туруп калды? Биз ал мезгил айыл өкмөт элекден кудурети жетпей калган тартканга. Азыр эми ушунун негизинде Бодур Таш, Кара Кысмак, Жеткинчекке чейин тартыш керек болуп атат. Сонбек Калматович. А могул жерде үйлөр мына капканын алдында турушат. Эшек шамолович. Мына үйлөр колдоп. Эл көп экен, элчи автобусту жүргүзүш керек экен. Я. Мектеп кургузуп аткан жер бул жер. Көрөлү азыр. Могу садик эмне үчүн ачылбай атат эме? Нурбек Сүйүнбаевич. Так, кандай кылабыз эми? Өзүбүз тартып ача бербейликпи? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысыздарбы? Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? А? Өзүбүз резервуар бүтүрдүк. Ай. 2 жумага ачылышын койдук. Биз иш планга киргиздик. Ай. 2 жума ачабыз. Ач, ач. Азыр резервуар өзүбүз салып койдук. Ду ача берели деп батыраак пат пат ачыш керек да. А мына. А, кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы. Жакшы, кандай, жакшысызбы? Баштаган ишиңерди бүтүргөнгө насип кылсаң да. Сиз аксакалдын тууганы экенсиз да? Тууган адам эми төлөгөндүк биз да. А, жок, мындай прямой жок, Прямой чоң ата менен анын атасы бир тууган. А, анда тууганыңыз экен да. Чоң ата. Төлөгөндүн баардыгы тууган аны менен. А, музейдиби? Музейге, ооба. Маданият борбор, маданият үйү, музей, баардыгын бир кылайлы деп. Жалпы комплекс. Анан эл жыйнай турган жыйындар залыбыз дагы жок. Элди дайым көчөгө жыйнабыз, ошондуктан ушул жерде жыйындар залы, музей, маданият үйү, баардык маданий баалыктарды ушул жерге курсак деп пландаштырганбыз. Титулга кирген акы бул жакта? Кирген. Кирген. Республиканский титулга кирген. Республиканский титулга кирген. Проект, бирок проект жасаганга да 1 миллиондой акчасы да бөлүнгөн, ошо жер маселеси келип такалып калган. Мына турат го жер. Жок. Бул жердин кошумчасы. Жок, мына жер кирген титулга. Мында кирген. Я. Маданият үйү да кирген. Алып келчи документтерди. Алып келчи. Документтерди алып келчи, көрөйүн. Дагы бир маселе бар эле. Бул жакта жаштардын Мынча. Төлөйкөн айылынын спорт залы бар да, футбольный. Азыркы учурда көрүп атасыз өзүңүз, футболго болгон басым көп болуп атат да. Ай. Ошого бул жакта түбүндө газону жараксыз абалга келип калган. Бир көрүп койсок. Азыр карап кайтайын. Могу эме үйбү? А. Мына үйбү? Мына. Бунда карап берсеңиз жакшы болот. Шуну туура эмес алып калыптыр да. Я. А. Эме. Замирбек Башевич. Мону карагылачы үйдү. Туура эмес салып калып, соц объект жерине салып калган жокпу? А? Эме кадастр. Мону карап бергилечи, э? Архитектор карап маалымат бергилечи мага. Былтыр ГАИ коюлат деген, ГАИ турган жок былтыр жайы менен. Эки үч жолу летальный исход менен эме болду, авариялар. Потому что тротуар да жок да, видите, эки жакта тротуар жок. Дагы бир Түнү көр, освещение дагы жок. Освещение маселеси. Эртең коноктор асмандан жумалан ушул жерден өтөт, бирок караңгы болот кайткандачы. Освещение жок. Бул жак эменики болуппу? Минтранс. Эме, Сонбек Алматович. Мына освещениени да карагылачы. Освещение жок. Эми мындайда, кыздар, баардык көйгөйлөрдү мындай одновременно чечиш кыйын. Мындай 1-2 жылда. Ооба, по частям чечели. Ооба, эмен тротуар жасайлы. Освещениени коелу. На следующий год дагы мындай акырындан акырындан бөлүп бөлүп эметели. Эми бул годами топтолгон көйгөй да. Аны жасай албайбыз. А менде бир көйгөй бар да. Айтыңыз. Мына менин үйүм да. Ай. Мына ушул үй салынганда, мына ушул магазинден баштап мына жерден суу чыгып кетиш керек болгон да, биздики глухой да. Былтыр сел келип, мына көрүң. Ай. Ошол келип туруп, мына жерди туалет менен уруп кетти. Мына ушул суу чыгып кете турган кылып бир Ата ошо айтсак, мына эң акыркы үй, мен ачып бербейин деп ачып бербей койдум. Калгандары баары довольно, ачып берип, ушу суу чыгып кетсин деп атабыз да. Ошону бир чечип берсеңиз, болбосо глухой болуп эле, суу берип, топтолуп эле баягындай болот. Жок, бу жерге тротуар, эмени, лоток коюлат да. Лоток менен кете турган болсо суу. Я. Тротуар болгондо лоток болот. Тротуар мына ички суу келген баягы. Бул каяктан келет суу? Буя жогору жактан алып келеби? Бири биринен мына шиферден түшкөн суулар, кайнап суулар. Суулар же наркы беттен ошо ачып берсе, шак өзүбүз ачып алат элек. Баягы акыркы үй ачып берсе эле, биз өзү арык кылып чыгып кете турган кылып коет элек. Ылдый жаккабы? Мынандай чыгып кетет да. Ичкиси экен да, өзүңүздөр ички. Ички эме да. Ички арык. Кандай кыласыз? Ошону акыркы үй ачпай. Эле унабай атабы? Көргүлөчү, көргүлөчү, көргүлөчү. Саламатсызбы, Жеңиш мырза? Саламатсызбы? Жакшы, саламат, рахмат. Мен сизге ушу үчүнчү жолу жолугушум. Дайындаган балдарыбызды бересиз да ишин. Эмне боюнча? Биз жака детский площадкадан кийин окуучулар 40 сантиметр көпүрөдөн өтөт, чоң каналдан. Кайсы жер? Мына кечээ бардыңыз го, Капарайти эмес. Жоло Мамытов. Жоло Мамытов. Мен сизге үчүнчү жолу кайрылып атам. Дайындаган балдарыңызды бересиз да аткарбай. Кайсы жерде? Ал Жапалакка Жок, караган жак. биздики неме? Каналдын ылдыйы да. Жогорусу неме, дача. Дача? Дача. Жапалакка карабайбыз, шаарга өткөнбүз. Неме, генпланыбыз бар. Жапалак шаарда. Ооба, биз Ошко өткөнбүз. Кимге айттым элем? Сизби мына балага дайындагыз? Мен буга эки жолу бардым. Жок, бул Сен неме, Адилет батын. Сизге госактын көрсөтүп Госрегистрде болосуз, туурабы? Ооба. Анан 40 сантиметр жерден, ошол жердеги укугу бар экен уже. 40 ада 40 неме, 30 гектардан жерлер бар. Азыр барып көрүп кетиңиз. Бул ойдон сиз төлөкөнгө келебиз. 6 гектардан жерлер бар. 1,5 гектар. Мына Кодогочунун арыгын мен билгенден бери, качантан бери арыкты бияка чыгарып туруп, наракка кошуп алышкан жолдорду. Мен кайра туруп турайын. Биз ошо перекресткте туруп турам. Мен ана көк Жигули, неме, көк Москвич немеде болом, Матиста болом. Болду, болду. Макул. Мен кол көтөрөм. Макул, ооба, кол көтөрүңүз. Бул газ келгенби? Газ барбы? Газ келген. Газ келген. Бирок бул иштерине кирген эмес. Мына эки көчө кирген. Калгандарын эми эки этабы өтүп атат. Быйыл. Жакшы экен да газ келсе. Бирок мына экологически таза жер, а? Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Кандай жакшысыздар? Ажеке, кандай, жакшысыздар? Көрүп алсак болот ошол жерден. Ооба, болот ай. Могу катта трасса болуп калды да. Кечиндеси ушул жерден чабышуу алган болот атат келип шаарданчы. Анан биздин көйгөй жаралган ушул жерде 300 жаштар жашайт, жалаң жаштар. Карысы жок. Жалаң жаш жашай, иштейбиз дегендер. Ушул жерде жакында болду, ушул жерде Өскөр Азиздин баласын шаардан келатып, мына ушул жерден окуучу баланы. Ушул жерге токтойт да мына маршрутка. Бала экен түшүп эле, ушул жерде кырсык болду. Кудай өзү зор сактады, өлүп калышы сал калды. Ушуну болбосо өзүбүз келсеңиз деле обочина кылып нердим да, кирип токтой турган кылып чыгып кете турган гармошка кылып. Эми бул жерден көчпөйбүз биз. Жашайбыз өмүр бою ушул жерде. Бала чакабыз хам жашайт. Эми адам өлүп беришти, биз дагы коопсуздугун жакшы келди. Бир эле суроо ушул. Остановка керекпи? Остановка мына обочина кирип токтош керек да, мына кара. Мындан келип токтосо, баланы буяктан келаткан адам көрөт экен да. Кармаш. Анан мына ошол жерге токтой. Мына жерге токтобойт машина. Эч качан. Ушул жерге кылыш керекпи? Токтосочу ушул жерге. Именно ушул жерге жасаш керекпи? Центральный көчө бар да, мына жака. Мына жака, мына арга киребиз ушул жака. Ушул жерден токтоп Мына келебиз. жерде Башка жер. Соцотбек бар. Я. Мына жерде Магазин бар, Соцотбек. Даткайым деген. Анан ФАП бар. Мына жерде буга пешеходный линия жазып берсе, зебра кылып. Так, Же жеке. зебра айтып бир кандайдыр бир Жеке. тормоз кылбасак, мына сезон башталды. Сейчас. Кечинде өзү эмнеде тамаша кылып эле отуруп. Расширение кылып айтпайлы. Анан бир маселе, мына жерге дагы бир камера коюп, штрафын алып, мамлекетке пул төлөсүн. Сразу бүгүндөн баштап тарта турган болсо, одан хам жакшы болот эле. Себеби кечиндеси мына ГАИ кызматкерден болсо айтың, болбосо рейдке келсин бир маал. Кечинде ичкен хам ушул жерде чабышат, соосу хам чабышат, баласы хам минип келет шаардан, шаарга жакын үчүн. Эртең жайында уже коноктор менен көйүп кетет. Башталды, мен күнүгө ошол жердемин. Себеби мен балам контроль кылып атам да кечеден бери, мектептен бери. Түшүндүм. Значит, Бизге жаштар. зебра, могул жерге остановка и камера. Камера. Освещение. Анан Освещение карап атабыз. каралат. Все, түшүндүк. Болду. Так, болду. Всё. Зебраны бүгүн чийебиз, знак коюп беребиз. Ооба, знакты эме, ограничительный знак койгула. 60пы? 60, 40, бери 40 койсок. Ол садиктин жанында. ГАИлер эме кылып. Ооба, карагыла. Эмес. Ооба, 60. Койгула, 60 эметкиле. Так, бүгүн ушуну бүтүрүп коелу, балдар. А? Бүгүн бүтүрүп, мага доложить этесиз, макулбу? Так, те до конца басып коелу, болду эми, а? Ипподромдун А, бар, так. Ассаламу алейкум. Кандай, ата, жакшыбы? Жаса, той кут болсун. Кандай, жаштар? Салам алейкум. Кандай, жаштар? Сиз жакшыбы? Демдештер? Же бемурал, рахмат. Рахмат. Кандай, жаштар, той кут болсун. Өткөндө Сулайман Торес менен чогуу келгенбиз. Светти некачественный берилип аткан үчүн столбаны үйлөрдүн ичине кое албайм дейт. Жакын эли чаңдай берет, кыла бериң. Мушташа берет, кыла бериң. Вот илгертен кылбай келген азыр кылыш керек азыр жаштар. Айта берет мынандай, мынандай деп. Чындыртып кылдырыш керек өзү негизинен алганда. Өнүгүш керек, мына бизге окшогон өнүгүш керек да. Эмне жүрө беребиз илгеркидей ошол. Бир күнү өзүбүз интерес көтөрүп, мына жерден агат. Жол ачтык өзүбүз. Сиздин немеңиз билбей эле белги барабыз. Мына ал менен мужуп милицияга берип эмне болду? Эмне болот? Мына өзүбүз көтөрүп чыгып, мусор КамАЗ келди, шаарга кошулдук. Мына жакшы болду бизге. Мына жерден ошол барганда мусор КамАЗ кире албайт атат. Барып көрүп келиң болбосо. Эмне болуш керек бияк? Барың, басың, басың көр. Мына ушу киши шаардан келген, эми биз айттык, майли, тургун болуп келдиң, жаша. Жаш эмессиң, кыргызсың. Деп мына ушу балдар менен бирдеке тосмого тийсең, барып милиция жазат экен. Дарак кыйса, дарак кыйдырбайт экен. Мына ушул жер генплан боюнча ушул жерден жол өткөн. Азыр биз шаарга кошулуп, мусор КамАЗ келип, мына жерден зорго батып, кирип алып чыгып атат. Өзүбүз таза болдук. Мына жакында өзүбүз көтөрүп, мына ушу кичине тос мына. Өтө албайт жерден азыр көрсөңүз, мусор КамАЗ келип айланычы. Бул жерде эл бар, мына калың эл бар. Мындай көрүнбөйт. Биз жаныбыздан Негизинен алганда. чабыттоо үчүн жол кылдык дагы. Өзүнүн чөнтөгүнөн мына балдар көтөрүп, КамАЗдары менен. Мына дарак да кеткен, мына тосмо, мына неме зеленстройго карайт мына. Мына караң эми ушул жерде. Мына жерден кыйын болот, мына жерден. А, биякта эл бар турбайбы? Эл бар, агай. Мынанын биз ата баба ушул жерде жашаган биздин. Мына чукурда дагы калың эл бар. Нарыксы озгур. Так, эмени мону кадастр, архитектор УМС карагыла, мону расширение кылыш эмеде жылдыш керек, кара. Болду, жылдырың, анан сураныч, мына зеленстройдон 1 метр берсе деле эчтеке болбостур. Мына караң, мына жөн эле турат. Я. Жаштап алып чыгам мен. Болду. Азыр 1 метр берсе болот бизге, агай. Ооба. Болбосо. Ай. Калган шагал өзүбүз төгөбүз эмнеде балдар менен. Макул. Себеби мусор КамАЗ кириш керек болот бизге. Макул. Айланып ата жол кылып. Монда карагыла, кененирээк кылып кое берели. Кара, могу бар чыгып кетишкен, Жол көрдүңүзбү? боюнча турат. Пландар мен көрдүм мен. Азаматтанчы, генплан жол экен. Муну госактыны тактап, муну тактап. О, могу госакты тактагыла, расширение кылып, моягында жылдырып, монда неме ошону калмаш жылып бергиле. Ооба, мына 1 метр жылып берсин зеленстрой. Ооба. Өзү жылдырып, мындан алып чыгып төгүп, жол кылып Так, коелу. Себеби немени жеке могул жерди тети жолдон баштап, азыр госактыларын карап берет. Кете 1,5-2 метр расширение кылабыз, сонун калмаш. Монда 1 метр жылдыргыла. Бүткөндөн кийин могул жерди эметип, шагыл төгүп, щебенка төгүп, катать этип бергиле. Грейдер жүргүзүп бериңиз. Түшүндүңүзбү? Всё. Так, качан бүтөт? Болду, биздин жаштар. Ооба, мага так, бүгүн Ушул жашагандардын көйгөйү ушул, агай. Рахмат. Всё, бүттү. Ооба, мындай эми. Бирдеке болсо колдой ушул жерде турабыз биз. Чыгып өзүбүз айтып деп. Атайын келгенден кийин маселе чечиш керек да. Бул Мараздык Маша көчөсүнүн артында Райымбердиев көчөсү. Могулар баары чыгып кеткен, көрдүңүзбү? Эмени Жок, мына кыят да, мунун ким ичинде кереги жок. Талдар жер мөмө жебесең туруп, агай. А, так, эмени архитектор. Эме Азамат Каныбекович, Азамат Каныбекович, муну көрдүңүзбү, почти бир 3-4 метр чыгып кетти. Аягына чейин карап чыгат. Аягына чейин карап чыккыла, макулбу? Карап чыгып, өзүбүздөн чагал төгүп. Болду, жок, биз ооба эметип тегизетип берем. Так, тетиги эмеден кайтабыз, э? Болду, бүттү. Мына ворота. А, Ипподром ворота. А, болду, э? Эртең дальше басабыз, э? А. Биздин футбольный поляны көрүп өттүңүз, э? Биз мына жаштар 500 000 чогулткан эме бар да. Кайсы жерде? Акча бар, артта калды. Все, азыр көрсөтүп өтүңүз сразу. Ассалам алейкум, ажеке, кандай, жакшысызбы? Иште жакшыбы? 2 мүнөт убакыт бөлүп коесузбу? Болду. Мына айылда спорт залыбыз жок. Ай. Бизчи. Анан жаш муундар бузулуп, ар кыл терс көрүнүштөргө кетип аткандан. Ушул демилге көтөрүп, мына жерди спорт зал ачканбыз. Спорт зал ачып, эми ушуну сүйлөштүк. Айыл өкмөттөн жер бер, спорт зал салганга десем, жер жок деп бербейт. Айылыбызда жок нечен жылдан бери. Анан балдарды өзүм бизнесимди таштап, ушул балдарга көңүл болуп, мына 3 жыл, 4 жылдан бери ушу менен иштешип атам балдар менен. Ден соолугун бекемдөө үчүн. Эч ким жардам жок эле, өзүм элдин немеси, салымы, жаштар менен ушундай кылып, мындай кылып уюштуруп, грек рим күрөшүнүн түрү боюнча алып барам. Тренер болуп иштейм өзүм. Ушул немеде балдарга машык өтөм. Бир 50-60тай бала бар. Балага өтөм үч группа менен. Анан эми бул объект ипподромго караган үчүн мен бул спорт залда душ болуш керек, жеңил неме кылган баягындай шарттар болуш керек да. Эми мунун шарттарын түзөйүн десем, бул объект ипподромго караштуу болуп атат да. Баягындай чыккан спонсорлор мындай акчасын таштап бергиси келбей атат объект. Эгер айылдык болгондо, биз хорошо, канча болсо хам кылат элек деп атат да. Азыр эми ушуну бир мына айыл өкмөт мына өзү да турат. Мен бир канча жолу кайрылдым буга. Булар ишин бүтүрүп беришпей атат. Кимге Ушуну карайсың? баланска өткөзүп бергиле, жолун таап бергиле Мен деп. культурага карайм. Нурбек Сүйүнбаевич, мынау ипподром, Министерствода. культура. Жер бизде, бирок Спорт, Спорт азыр өттү го. Спорт бөлүнүп кетти да. Бул бир чогуу эле. Кече жакында спортту бөлүп салышты. Агенттикте да азыр спорт. АТР Спорт менен жана биз өткөндө ушул жерде алып калышты. Бирок Оперативный управление, жер биз дагы каржылай десек, айыл өкмөтүнөн болбой калды. Себеп жер дагы, объект дагы башка агенттикте болгондуктан, бизге мыйзам жол бербей калды. Сиз Ошон негизи үчүн шарт түзө албай калдык. Бизге общий бериле деп. Ага жер сурап атат, участок. Азыр эми мага же ушул объектти айылга өткөзүп бериш керек, айыл өкмөтүнүн балансына, же бир зал салганга бир участка бериш керек. Мен айылга, ушул айылдын жаштарын көтөрүү үчүн спорт зал салайлы десек, жер жок, берилбейт. А частный үй салганга участка бар, берилип атат чекеде. Мына көрүп келиңиз, жолдо катар эки жактар берилип атат. А кооператив мектептин ылдыйкы көчө менен баскан ошол жерде кичине жери бар. Ошо мектеп бар, ошону айтып атам да, ошол жерде. Анда аварийный анысы да. Ошол жерге Алдында площадкасы менен негизи. Ошондо эми бериш, мына мамлекет тарабынан чечилип берсе кылабыз да, бербесе кыйын экен азыр. Биринчи класстан төртүнчү класска чейин объект болгон, азыр ал жерде эч ким окубайт. Бербейсизби? Бериңиз. Аварийный состояние. Аварийный состояние. Все, бузабыз, курабыз да. Анан таза аба, ак буран жеги. Болобу, агай, ошол жер? Ошол жер болобу? Болот эми, ошо жерди ажыратып берсе кылат экенбиз да, ажыратып беришпесе кыла албайт экенбиз да, биз тура берет экенбиз да, кыймылдай УМС албай. менен биргеликте УМСке өткөзгөнбүз жерлерди. Так, эме. Жеңиш Шаматович. Өткөндө да Толкун Абсыдарович. Мынаны карагыла жерди, эме, Замирбек Башевич, жана эски мектеп бар экен дейт. Ооба. Биздин баланстабы, УМСтеби? Өткөзүп бергенбиз кечээ АТРдин алып калганда. А биздики немеге бергиле, агайга берели, мектеп эме, спорт зал. Эми бул мен үчүн эмес, бул элдин кызыкчылыгы, жаштарды көтөрүү максатта, ден соолугун Алла ыраазы болсун, ушу айлык албай, ушу балдарды тренировка кылдырып, машыктырып атат, жакшы. Всё, болду. Бул менин досум болот өзүчү. Так, болду эми, кайтайлы, жигиттер. Рейдибиз ушу менен бүттү. Коюлган тапшырмалар бар, жетекчилер карагыла, э. В основном Замирбек Баевич, сиздин тармак болду, э? Архитектура, ОМС и эме Сомбек Калмаш сиздики. Чечтик азыр. Автобус келди, чечтик. Кара Сайыпжан. Эмес, главный эмес келди, инженер келди. Так. Сизби главный инженер? Так, мына автобустун могу эме тиги эмеге чейин келсин деп атат. Айтиевага чейин. Ошо чечилди. Бүгүнкү рейд ушу менен аяктады. Коюлган тапшырмалардын баарын карагыла. Урматтуу жетекчилер, эртең ушул жерде чогулабыз и дальше кеттик. И саат эме, газды чакырып койдуңбу? 10:30га. 10:30га газ чакырып кой. Бүгүн газды дагы тиги Газпром жетекчиси менен сүйлөштүрүп, мен силерге кабарын айтам. Мында айткан наказыңыздарды жасашка аракет кылабыз. Эми бул азыр эле болгон көйгөй эмес да. Силер эми АТР алып калганда кеч өттүңөр. Сиздер кирип кирбей атып эле наказ кылып атасыңар да, акырындап жасайбыз. Акырындап, акырындап, акырындап жасайбыз. Макулбу? Бир аз сабыр кылып туруңуздар. Кана, ажеке, бир бата бер. Ажым, амин. Ажыл эмесми эми? Бере бериңиз. Болгонун бере бериң, ажеке. Жерибизде тынчтык болсун. Амин. Элибизде тынччылык, аманчылык, барчылык, молчулук болсун. Амин. Мына силердин ар бириңиздин кимдин каалаган тилеги, ою, иши ишке ашсын. Амин. Кандай ой менен эмне тилек менен келсеңер, тилегиңер кабыл болсун. Амин. Жерибизге аманчылык, барчылык, молчулук, ден соолугуңар чың болсун, доктурга. Амин Алла. Болупту, жакшы туруңуздар. Эртең ушул жерде жолугушабыз. Мынау биздин поля. 8 жыл болуп калды, 9 жыл болуп калды. Эми ушул жерде азыр балдар мындай кылабыз, өзү күзгө мал баардыгы эле неме үйдө болот да. Ошол моментте турнир өткөзөбүз. Өзү эмнеден поколение чогултуп, акча кылып, 30 000, 40 000ден приз коюп. Бирок алиги жаштар жок дегенде, призге чакырбасаң кыйын экен да. Анан келишет, ойнойбуз, бирок мындай поляда жыгылып, уже травма болуп. Жаңылаш керек да. Муну мынтине ой кылдык. Азыр муну неме жасасак, газон жаңыласа, бул жыртыла берет экен. Эми айылда бар. Пол эле кылып салайлы деп атабыз. Мына жерди закрытый кылып, эртең кичине болсо эми взнос кылып, өзүбүз жаштарчы. Может, мэриянын балансына деле өткөзсөк, бирок ушул жер кичине капитальный жакшы кылып берсе. 500 бар, а? 500 бар, бул 500гө тегеректе бар бизде өзү. Бар экен, 500 миң бар экен, бар. Бизде бир айлы мэрия болот. Жергиликтүү жасап болбойт. Анда жетпеген, мына киши чогулта коебуз. Кудай буюрса. Эми жакшы ниет кылып коюп, главный башталып алса, бул чечилсе. Анан бир жолу мына туалет, туалет бүт баардык маселесин чечип алабыз да ошондочу. Жомарт. Жомарт. Жомарт, тазалап коюш керек. Жок, эл азыр эч ким келбей койду ушундай неме болгондо. Тазалап коюш. Кимсиз? Участковый? Жакшы, тынччылык. Акыбал кандай, жакшыбы? Мыякта аябай эме болуп жатып атат да, Исмай. Участковый. Тиякта гонка болуп атат дейт. Гонка болуп атат дейт, машиналар көп дейт. Я. Мына айтып атпайбы, элдер айтып атат, вообще эч ким жок дейт, ГАИ жок, участковый жок дейт. Биякта все перегонки, машиналар гонять этишип айдашат дейт. Карап, контроль кылып койбойсуңарбы? Я. Былтыр балдар иштеген ишиңер ийгиликтүү болсун, жакшы иштерди баштап атасыңар. Ошол ишти акырына чыгарган Кудай Таала силерге ден соолук берсин, өмүр берсин. Силердин башкаруучу президенттерге, башкаларына да, баардыгына рахмат. Ушул жакшы милдеттерди аткарып атасыңар. Элдин дубасын алып, ден соолукта жүрө бергиле, ишиңер ийгиликтүү. Президентибизге Камчы Кыдыршаевичке бата берип коюңуз. Бул башынан ошондой болбосо болбойт эле. Ушу келген президентибизге, ушул иштердин башында турган Камчы Кыдыршаевичке, буларга биринчи ден соолук каалайм. Ушул баштаган иштерин акырына чыксын, максаттарына жетсин. Жаман сөздөрдөн алыс болуп, только жакшы сөздөр болсун. Келечектүү болуп, ден соолукта болсун, бала чакасы менен өмүрү узун болсун. Бүгүнкү жетет. Калган эртең. Калган эртең менен. Кече жана ажеке жаңа жума деп бат бере албайм деп. Үйрөн, үйрөн. Мен бергенде катып берет.